Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Бүгүнкү хадис сабагыбыздын темасы салам айтуунун фазилеттери жана артыкчылыгы. Азыр мен окуган Куран аяттын котормосу: эгер силерге бир белек, салам берилсе, андан жакшыраагын кайтыргыла же ошону кайтыргыла. Албетте, Алла ар нерсени эсеп кысап кылуучу. 4-сүрө, 87-аят. Урматтуу бир туугандар, ислам дининде тынчтыктын, саламдын орду чоң, аябай бийик даражасы бар. Мусулмандар өздөрү үчүн бири бирине саламды, тынчтыкты тилеш керек, башкаларга да саламды, тынчтыкты каалаш керек. Ошондуктан мусулман коомчулугунда, мусулман чогуу жашашканда бири бирине «Ассаламу алейкум» деп айтуулары керек. Анан ушул менен бири бирине тынчтыкты, аманчылыкты каалап турушу керек. Бул тууралуу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өтө кымбаттуу, өтө маанилүү көрсөтмөлөрү, буйруктары бар. Азырати Абдулла бин Салам разияллаху анху аттуу сахаба айтат: мен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын уккам: «Эй адамдар, саламдашууну жайылткыла, муктаждарды тамактандыргыла, тууган туушкандарга камкор болгула, адамдар уктап жатканда намаз окугула. Эгер ушундай кылсаңар, бейишке аман эсен киресиңер». Тирмизи аттуу хадис китебинде кезигет бул хадис. Мана ушул жерде өтө маанилүү насааттар. Биринчиден, саламдашууну жайылтуу керек. Экинчиси, коомчулуктагы жакырлар, кедейлерди тамактандырыш керек, алардын негизги муктаждыктарын кандырууга аракет кылышыбыз керек. Анан адамдар уктап жатканда намаз окугула деп айткан. Бул жерде тахажжуд намазына ишарат бар. Түн туруп тахажжуд намазын окуу. Бул тууралуу биз мурунку сабактарыбызда да эскертип өткөнбүз. Тахажжуд намаз нафыл намаз болсо да, бирок анын сообу аябай көп. Айрыкча мана ушул Рамазан айында, Рамазан күндөрүндө орозо кармоодон мурун эртерээк туруп, ошо тахажжуд намазын окууга аракет кылышыбыз керек. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Эгер ушул амалдарды кылсаңар, анда Алла Тааланын жардамы менен бейишке кирип кетесиңер», — деп айтат. Хазрати Абдулла бин Умар разияллаху таала анху риваят кылат: бир адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, андан «Кайсы ислам жакшыраак жана мыктыраак?» деп сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Жакырларга тамактандыруу жана жолуккан адамга тааныйсаң да, тааныбайсаң да салам берүү», — деп айткан. Сахи Бухариде бул хадис кезигет. Мана ушул жерде дагы жакырларга, кедейлерге жардам берүү, анан жолуккан адам. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сонун сөздү айтат: аны тааныйсыңбы же тааныбайсыңбы, ага карабай эле тынчтыкты, саламды ар бир адамга айтуу керек. Анткени мусулман деген сөз тынчтыкты сүйгөн, тынчтыктын элчиси, тынчтыкты жакшы көргөн деген сөздү билдирет да. Анан мусулман өзү үчүн дагы тынчтыкты каалаш керек, башкаларга да тынчтыкты тилеш керек. Хазрати Имран бин Хусейн разияллаху анху риваят кылат: бир адам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, ага салам айтты. Ал саллаллаху алейхи вассалам анын саламына жооп берди. Ал отурганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бул адам 10 эсе сооп алды», — деди. Анан дагы бир адам келип. Ассаламу алейкум ва рахматуллах деп айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам саламына жооп берди. Ал отурганда ал саллаллаху алейхи вассалам: «Бул 20 эсе сооп алды», — деди. Анан дагы бир адам келип: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху», — деп айтты. Ал саллаллаху алейхи вассалам ага да ошол эле сөздөр менен жооп берди, башкача айтканда, «Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху» деп жооп берди пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ал адам отурганда ал саллаллаху алейхи вассалам: «Бул киши 30 эсе сооп алды», — деди. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» деп саламдашуу керек. Анан жообунда дагы «Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху». Сабактын башында мен окуган Куран аятында айтылгандай, силерге бирөө белек бергенде, ага андан жакшыраагын бергиле же ошону кайтаргыла деп айтылган да. Ошондуктан ушул ыкмада саламдашуу керек. Хазірети Абу Хурайра разияллаху анху риваят кылат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Атчан жөө жүргүнчүгө, жөө жүргүнчү отурган адамга жана азчылык көпчүлүккө салам бериш керек». Бул саламдашуунун тартиби. Кандай салам бериш керек? Эгер кимде бирөө кандайдыр бир атты же минип бара жаткан болсо, анда ал жөө жүргүнчүгө салам айтыш керек. Жөө жүргүнчү адам болсо, отурган адамга салам айтыш керек. Анан эгер бир жерден азчылык адамдар кетип бараткан болсо, анда отурган көпчүлүккө алар салам бериш керек. Мына салам берүүнүн тартиби. Урматтуу бир туугандар, Азырати Абу Хурайра разиаллаху таала анху риваят кылган дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Силердин бирөөңөр бир тууганыңарга жолуксаңар, саламдашкыла. Анан алардын ортосунда дарак, дубал же таш кирсе, башкача айтканда, алар бири биринен ажырашып кетип, кайрадан жолугушса, кайрадан бири бирине салам айтышсын», — деди пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мына ушул жерден, ушул хадистен салам айтуунун канчалык маанилүүлүгүн билсе болот да, билүүгө болот. Эки дос, эки тууган чогуу кетип баратканда, анан кайсы бир жерге барып, алардын ортосуна дарак келип калды же бир дубал кирди же бир таш, анан алар бири бирин көрбөй калышат да. Анан кайрадан бир аздан кийин, ошол дубал же ошол дарак өтүп кеткенден кийин, кайрадан жолукса, анда кайрадан «Ассаламу алейкум» деп айтуулары шарт. Хазрати Усама бин Зайд разиаллаху анху риваят кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мусулмандар, мушриктер, бутпарасттар жана жөөттөр чогуу отурган бир жыйындын жанынан өтүп баратып, аларга «Ассаламу алейкум» деп айтты. Кээ бир мусулмандар ушундай айтышат: мусулман эмес адамга салам айтып болбойт. Бирок бул дурус эмес. Саламды ар кимге айтса боло берет, ал мусулман болобу, мусулман эмес болобу. Анткени салам деген эмне? Тынчтыкты тилеш, тынчтыкты каалаш. А мусулман болсо, ал баарына тынчтыкты каалайт. Ошондуктан бул хадис бизге аябай жакшы үлгү, бизге жакшы сабак. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кетип баратканда бир жыйында мусулмандар да отурушкан, мушриктер дагы, бутпарасттар дагы, жөөттөр, яхудилер дагы отурушкан да. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам «Ассаламу алейкум» деп айтты, баарыңарга тынчтыкты каалайм деп. Урматтуу туугандар, Курани Каримде бир аят бар: «Вала такулу лиман алка илейкумуссалама ласта мумина». Ан-Ниса сүрөсүнүн 94-аятында Алла Таала айтат: «Силерге салам айткан адамга сен момун эмессиң дебегиле». Мына кандай сонун насаат да. Бул аяттын тафсиринде Хазрати Имам Махди алейхиссалату вассаламдын төртүнчү халифасы Хазрати Мырза Тахир Ахмад рахимахулла мындай дейт: «Бул куттуу аяттан көрүнүп тургандай, жолдо кетип бараткан адамды душман катары көрүп, ага зордук зомбулук көрсөтүү туура эмес. Адамды таанып коюу үчүн силерге салам айтыш эле жетиштүү. Ал силерге салам айтты беле, болду, ушул менен коопсуздулган болуп калат да. Бул бузку доордо бузку аалымдардын салам айтуунун натыйжасында зордук зомбулукка барышы таң калыштуу». Ал киши ошо Пакистандагы акыбал тууралуу, ошол жерде айрым ушундай окуялар болгон, кээ бир жерде бир ахмадий мусулман башка бир молдокеге, бир адамга салам айтса, анан алар ошол саламына жооп бербей же тетире мамиле жасагандыгын ойлоп, мына ушундай окуяларды көрүп, угуп, анан ушуну айтып атат да. Алар адам салам берсе деле, ага ушундай зордук зомбулук мамилесин жасашат да. А Курани Карим болсо, Курани Карим силерге салам айткан адамга сен момун эмессиң деп, сен имандуу эмессиң деп айтпагыла дейт Алла Таала. Убада кылынган Масих жана Махди алейхисалам мындай дейт: бул доордо исламдагы байлардын көбү эң оор акыбалда, кейиштүү акыбалда. Алар өздөрүн жеп ичүү жана бузгулук үчүн гана жаратылган деп ойлошот окшойт. Алар динден такыр эле кабарсыз, такыбалыктан алыс, көйрөңдүк жана текеберчиликке толгон. Аларга бир кедей адам «Ассаламу алейкум» десе, алар жооп иретинде «Ва алейкум ассалам» айтууну уят деп эсептешет. Тескерисинче, бечаранын оозунан чыккан бул сөздү ашынган сөз жана урматсыздык иш деп эсептешет. Ал эми мурунку доордогу исламдын улуу падышалары «Ассаламу алейкум» айтууну өзү үчүн ар деп эсептешпеген. Бирок бул адамдар падыша да эмес. Ошентсе да, алардын ашыкча текеберлиги алардын көз алдында аманчылык тилеген «Ассаламу алейкум» сыяктуу сүйкүмдүү сөздү бир ак батаны төмөн кылып көрсөттү. Демек, исламдын ар бир уранына жек көрүндүү болуп калган заман канчалык өзгөргөнүн көрүш керек. Чашмай Марифат, Руханий Кызан, 23-том, 327-бет. Урматтуу туугандар, ушул сөздөрдүн мааниси, көрүтүндүсү, бүгүнкү күндө салам айтуу жоголуп баратат да. Анан айрыкча байлар болсо, эгер кандайдыр бир жакыр адам, кедей адам аларга салам айтса, анын саламына жооп кайтарууну дагы өзүнө ар деп билишет да. Бул жөнөкөй адам биз менен теңге келе албайт да деп, ушундай ойлор менен аны төмөндөп, анын саламына да жооп беришпейт. Анан имам Махди алейхисалату айтат: мурунку доордогу падышалар «Ассаламу алейкум» деп айтууну өзүнө ар эмес, сыймыктанчу ушул менен. А бирок азыр заман ушунчалык өзгөрүп кетти да, мына адамдар исламдын урандарына, ошол «Ассаламу алейкум» бул ислам урандарынын бири, ушуну да урмат кылбай коюшту да. Алла Таала сактасын. Азырати имам Махди алейхисаламдын экинчи халифасы Азырат Мырза Башируддин Махмуд Ахмад разиаллаху таала анху айтат: кээ бир адамдар бар, алар ошол көчөдө, жумушта, башка жерде жүргөндө бири бирине салам айтышат да, бирок өзүнүн үйүнө келип ал салам айтышпайт да. Бул тууралуу экинчи халифа мындай айтат: ушул үйлөрдө жашаган бир туугандарыңарга, досторуңарга салам айткыла. Бул салам сөзү силердин өзүңардагы сөз эмес, Алла Тааланын улуу белеги экенин унутпагыла. Башкача айтканда, салам деген сөз абдан кичинекей көрүнөт, бирок ал чоң натыйжаларды берүүчү сөз. Анткени салам, тынчтык сөзүнүн артында Алла Таала тарабынан коопсуздук убадасы бар. Демек, бир тууганыңарга салам айтсаңар, аны силер айтпайсыңар, жок, ага Алла Тааланын дубасын жеткиресиңер. Ал киши: бирок мен көрүп турганымдай, жалпысынан биздин өлкөбүздө адамдар үйлөрүнө киргенде «Ассаламу алейкум» дебейт. Алардын назарында, алардын пикиринче, бул бири бирине тиленүүчү дуба, бирок алардын ата энелери, аялдары жана балдары үчүн эмес. Ошо башкаларга саламды айтышат, бирок өзүнүн туугандарына, үйдөгүлөрүнө, аялдарына, балдарына салам айтышпайт да. Алла Таала баардык мусулмандарга үйлөрүнө барганда «Ассаламу алейкум» айтууну буйруган дейт. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, биз Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан бул куттуу сөздөр, «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» деген ыйык дубаны, ак батаны көп көп таратышыбыз керек. Анан жолукканыбызда, албетте, ошол сөздөрдү колдонушубуз керек. Аллахим бизге саламды, тынчтыкты жайылтууну насип кылсын. Ва ахиру давана алхамдулиллахи раббил аламин.